Мен 2 жыл башта айтканымда эч нерсе болбойт депчи. Мен айткандай эле болот. Эч нерсе өзгөрбөйт. Өзгөрүш үчүн кишиде көкүрөктө бир жалын болуш керек да. Бир күйгөн бир жалын болуш керек. Германияга барып келди, 1 миллиард еврого кол коюлду, эмнесине коюлду? Кимиңер ушул жерде мына 20-30га жакын киши отурасыңар. Эмнеге кол койду? Ким айтат? Ким айтып берет? Протокол деген болот. Протокол деген ушундай кылсакпы деген оюбуз бар деген кагаз да бул. Анан меморандум дейт. Мына Россияга да барып келди, Россия келди бул жака. Анан айтып атасыңар, ушунчага кол коюлду. Ал меморандум. Меморандум деген кыргызча кантип айтсам экен? Ниет. Ниет. Туура, ниет. Ушундай кылсак болот эле. Ушундай кылсакпы деген оюбуз бар. Азыр ушундай мода болуп кетпеди? Ушундай кылсакпы деп ойлоп турам. Ойлоп турам деген сөздүн өзү кыргызча туура эмес да. Мен ойлоп атам, мен ойлойм деген сөз. Ошондуктан 1,5 жылдын ичинде ал же бул же болуп кетти дегенден аябай алысмын. Дагы бир жолу айтам, Хемингуэй да өткөндө айтып бердим эле го. Азыр айтышка туура келет да. Ошол бир жаш жазуучу келип тапшырып кетип, менин чыгармама бир пикириңизди жазып берсеңиз десе, 1 ай өтөт жок, 3 ай өтөт жок, 6 ай өтөт жок, анан кайра өзү Англиядан учуп келет дагы айтат да, Хемингуэй мырза, мен чыгармамды калтырдым эле, ошого пикириңизди жазыңыз деп. Анан карматып коет. Караса бир барагын эле окуган да. Калган окуган эмес. Кандай десе чыгармаң эч нерсеге жарабайт дейт. Сиз кандай кызык кишисиз, бир барагын окуп турсуз, калганын окуп атыптырсыз десек, күндө эртең менен мен өзүмө 2 жумуртка кууруп жейм дейт. Мен жумуртканы аягына чейин жешимдин кажети жок, жумуртканын састык экендигин билиш үчүн дейт. Чындасыңарбы? Ошол сыяктуу азыркы бийлигиң 1,5 жылдан кийин эмне кылат, 2 жылдан кийин эмне кылат? Мына өкмөт башчың айтпадыбы? Биз 1 жыл иликтедик дейт. Изилдеп көрдүк кайсы тарабынан кантип өссөк болот экен. Эми билдик дагы мындан ары карай кадам тишилтебиз дейт. Ал эмне баягы башталгыч класска келдиби? Алиппени окуп бүтүп анан кийин эне тилге өтөм дегендей. Ошол сабатсыздыктын аркасынан 1,5 жылдын ичинде бир кадам да алга жылыш болгон жок. Тескерисинче жумушсуздук күчөдү. Сыртка чыгуучулардын саны көбөйдү. Сырттан келгендердин саны аябай көбөйдү. Кимиңиздердин эсиңиздерде бар? Чындык үчүн айтып коюңуздарчы. Жанагы Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасы ачылды дегенде ошол жерден туруп айттым эле. Эмнеге калпагыбызды көккө кыргытып атабыз биз? Эмнеге кубанып атабыз? Ал чек арадан ачылгандан биз эмне пайда табабыз деп. Кимиңердин эсиңерде бар? Ошол жерде айтылган. Барбы? Ошол жерде айтканбыз. Ошону чыгарып койбойсуңарбы бүгүн адилеттик үчүн силер? Мына ошого 1 жылдан өттү, 1,5 жыл болуп атат. Мадумаров 1,5 жыл башта чек ара ачылса, биздин дыйкандар аябай катуу жабыр тартат деп кулак кактым беле. Мына бүгүн айтып атасыңар, баягы күнөс кананы өстүрүп аткандар, биздин жашылча жемиш өндүрүп аткан дыйкандар аябай катуу зыян тартып атат деп атасыңар. Мен 1,5 жыл башта айттым беле, чек ара ачылгандан эмне пайда табасың? Эл дарыбызга бирдеме кошо дарбийт деп эле, алар кубанса биз деле кошо дарбый берели. Бизге зыян ал. Себеп бизде өзүбүздүн күйүүчү май жок, бизде өзүбүзчө жер семирткичтер жок. Өзбекстанда 1 килограмм помидорду өндүрүш үчүн 30 сом керек болгон болсо, Кыргызстанда 90 сом керек болот. Анан кантип биз алар менен атааңдаштык кыла алабыз? Деп ушул жерде мен бүгүнкү күндөгүдөй эсимде бар айтканым. Эми 1,5 жыл өткөндөн кийин кокуй ушундай турбайбы деп ыйлактап атабыз да. Көп нерсени алдын ала эскертебиз, бирок ошол мезгилде кулак салбай коюп атабыз, маани бербей коюп атабыз тилекке каршы.